Урматтуу менин бүтүрүүчү студенттерим, өзүңдүн кесибиң болсун. Бир аз киреше таба турган бир ишиң болсун. Кесип үйрөнгүлө. Бир киреше таба турган, адамдардын колуна караган күнүң, адамдардын колунан алган күнүң анын назарынан түшкөн күнүң болот. Адамдардын колуна муктаж болбо. Тыйын берген адам, орустарда бир макал бар: «Кто дает деньги, тот заказывает музыку», — дейт. Акчаны берип болгондон кийин аны де, мындай де десе, жок. Бир өзүңөрдүн кирешеңер болсун. Барып алып имамдык кылып, бир нике окусам канча тыйын берет экен, хатым Куран кылсам канча берет экен. Адамдардын колуна муктаж болбогула, өзүңөрдүн бир кирешеңер болсун. Ата ибн Аби Рабах: «Адамдарга муктаж болбогондуктан, адамдар мага муктаж болгондуктан». Адамдар муктаж болуу үчүн илим билим керек. Жараткан Аллах табарак ва таала мүрзөсүн кенен нурдуу, жаткан жерин бейиштин бакчалардан кылсын. Чубак ажым өткөнүнө бир жылдан ашык болду. Бирок бүгүнкү соц тармакка кире турган болсоңуз, эң көп көрүлгөн, эң көп маселе угулган кимдики? Аз жашады, бирок татыктуу жашады. Ошондуктан мен айтайын деген маселе: келгиле, илимге амал кылгыла, илимдин, имандын гамы менен жашагыла. Баарыбыз өтүп кетебиз, бирок артыбызда эмне калат? Эмне менен барабыз? Насип кылып, мына силер, бүтүрүүчүлөр, устаздан сабакты алып калдыңар, устаздын лекцияларын угуп калдыңар. Болгону 45 жаш жашады. Имами Навави рахматулла алейх, Арбаи Нававияны жазган имами Навави рахматулла алейх болгону 40 жашта каза болгон. 40 жашта каза болгондо, бирок ошо 40 жаштагы имам Навави айтат: «Акыркы жолу желкемди жерге коюп качан уктаганым эсимде жок», — дейт. «Акыркы жолу чалканча түшүп уктаган күнүм эсимде жок», — дейт. Кээде ушундай илимге берилген кезде апасы талканды сууга аралаштырып берет экен, ичип алып: «Апам, түштүгүмдү бербейсизби, жаңы эле жедиң го», — дейт экен. Кээде тамак жегенди билбей калчу экен. Силерди тамак жебегиле деген маселе эмес, жебегиле десе да, кафелерди ыраазы кыласыңар, иншалла. Бирок ашказандын кулу болбогула. Кимдин бул жашоодогу гамы, кайгысы, проблемасы ашказан болсо, ушу курсакты кантип ыраазы кылам десе, ал адамдын Аллах Тааланын астындагы кадыр баркы ашказандан чыккан нерседен эч бир айырмасы жок. Гамыңар, максатыңар. 105 студент бүтүп атат. Кыргызстанда жаңы бир муунду тарбия кыла турган, иншалла. Азыртан ниет кылгыла, иншалла. Мектепте иштегенде эң алдыңкы мугалим, эң алдыңкы эжеке, эң алдыңкы мугалим болуп. Харуну Рашид деген падыша өткөн. Баласы бар, эки баласы. Ал Амин вал Мамун деген. Эң чоң аалымды келип, падыша үйүндө аалымга балдарыны сабак окутат. Харун Рашидтин үйүнө устаз келип, эшикти такылдаткан кезде эки баланын бирөөсү талашып барып эшикти ачат. Харун Рашид айтат: «Устаз, бул жерде менин башкы падышалык кылган мамлекетте эң кадыр барктуу ким?» — десе, «Албетте, падышам, сизсиз», — дейт. Десе, «Жок, — дейт. Падышанын балдары эшик такылдаган кезде талашып барып эшикти ачам деген сизден кадыр барктуу эч ким жок», — дейт. Ошондуктан силер кимдин мураскору? А? Мына сиздерге, устаздар, Аллах ыраазы болсун. Бүгүнкү силер алып жаткан айлык кээде жол киреңерге да жетпейт. Ошондуктан ошо жол киресиге жетпеген айлык менен, башка менен кечээ күндүз илим берейин, пайгамбардын мурасын өзүмдөн кийинки муунга калтырайын деп иштеп келе жаткан баардык устаздарга таазим кылып, терең ыраазылык билдирем. Аллах Таала сиздерден эки дүнүйө ыраазы болсун. Пайгамбарыбыз саллаллаху, бүгүн ушул жерде кандай балдарды, кыздарды окутуп кубанып отурсак, кыяматта пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын шафаатын насип кылып, жаннатул фирдавста талабаларыбыз менен, устаздарыбыз менен бейиште бирге болуу насип этсин. Урматтуу бүгүнкү биздин майрамга катышуучулар, Кудайыма шүгүр, оңго солго карап, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга Аллах Таала ва амма би ни'мати раббика, аят кандай? Духа сүрөсүндө кандай, кайсы аят? Ал эми Алланын берген ниматы жөнүндө сүйлө дейт. Мисалы, мен айтам да, беш кызым бар, эки уулум бар. Кудайыма шүгүр, эки уулум кары, эки күйөө балам кары. Бул мактануу эмес. Алланын берген ниматын айтуу, зикру нима шукруха. Ниматты зикир кылуу, бул шүгүр кылуу. Айтайын деген маселе, мына Молла Надыр дамла устазыбыз отурат, Молла Ашыр дамла отурат, Абдулла дамла отурат. Союздун убагында бул кишилер жанын, өмүрүн көрөөгө коюп, атып кетеби, камап кетеби дегенде карабастан, пайгамбарга чыныгы мураскор болуп, түнкү саат 4төрдө, 3төрдө сабагын берип келген. Союздун убагында, коммунисттик партиянын кезинде, кудайсыздык кезинде, ошол кезде ыйманга, исламга кызмат кылып келген. Алардын батасы менен бүгүн биздин Кыргызстан, айтайын деген маселе, Кыргызстанда оңго солго карагын, биздеги дин эркиндиги эч бир кошуна мамлекеттерде жок. Ошондой эркиндикти көздүн карегиндей сактап, келечек муунга жеткизип берүү биздин ар бирибиздин милдетибиз. Ошондуктан Аллах Таала берген ниматты жакшы колдонуп, пайдаланып, кайсы мамлекетте ыйман сабагын беребиз деп атат? Ыйман сабагын даярдаганда өзүбүздүн устаздар даярдап атат. Ошондуктан келгиле, Кудайыма шүгүр, мамлекеттеги дин эркиндигинен жакшы пайдаланып, элге, жерге, динге, ыйманга кызмат кылуу насип этсин. Жараткан Аллах Табарака ва Таала мамлекетибизге, элибизге, жерибизге бекем ыймандуулук берсин, ыймандын берекеси менен биримдик берсин. Аллах Таала баарыбызга ак жолду көрсөтсүн, ак жолдо жүрүү насип этсин. Арам жолдон, арам ниеттүүлөрдөн Аллах Таала алыс кылсын. Журт башчыларыбызга да ыйман, инсаф, тавфик, туура багыт берсин. Аллах Таала силердин баарыңарды угуучу бенделерден кылсын, уккан аят, хадистерге амал кылуу насип этсин. Бүгүн аманатты силердин мойнуңарга устаздар жеткизди. Аманатка кыянат кылбастан, иншалла, ыйманга, исламга, Куранга, мекенге кызмат кылат деген үмүттөбүз. Бар болгула, аман болгула. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.